Урматтуу мекендештер, өткөн сутка ичинде биздин ооруканалардан жалпы 13 бейтап сакайып чыгып, үйлөрүнө чыгарылды. Ош шаарынан областтык ооруканадан эки бейтап, Бишкек шаарынан үч, Нарын областынан төрт бейтап, Ысык Көл областынан төрт бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 91 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. 20-жылдын 16-апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталды. Бишкек шаарынан беш, Ош областында бир, Нарын областында 11. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 466 учуру катталды. Жалал Абад областы боюнча 93, Ош областында 131, Ош шаарында 71, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 87, Баткен областында беш, Нарын областында 45, Ысык Көл областында алты бейтап. Бир сутка ичинде ушул айтылган 17 учурдун ичинде биздин дарылоо мекемелердин кызматкерлеринин саны беш болуп түздү. Айта кетиш керек, жалпы ошо анализдеп келгенде, ошо медициналык кызматкерлерден дарыгерлер 29у ошо жугузуп алды, дарыланып жатышат өзү дагы. Орто медицина персоналдан 44, анан младший медперсонал деп 17, анан дагы эле ошондой эле ошол медициналык биздин дарылоо мекемелеринде иштеп турган да башка кызматкерлерибиз бар. Булардын саны 14, 14ү жугузуп алып, жалпы жагынан 104 ушул адам дарылоо мекемелеринин ичинен, кызматкерлердин ичинен чыгып, дарыланып жатат. Жалпы катталган учурлардын ичинен 251 аял кишилер, 215 эркек. Жаңы катталган учурларда ушу жети аял киши, 10 эркек болуп калды. Жаш курагы боюнча бөлүп келгенде, ушу балдар 15 жашка чейинки 41, анын ичинде 1 жашка чейинкилери үчөө, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 13, 20 жаштан 35 жашка чейин 112, 36 жаштан 55 жашка чейинкиси 182, 50 жаш курактан андан да жогоркусу 118. Ошентип 466 учуру катталды. Бүгүнкү күндө стационарларыбызда 370 бейтап туруп атат, оор абалда жатканы 11. Бүгүнкү күнү жандандыруу бөлүмдөрүндө төртөө калды. Орточо абал жана канааттандырарлык калыпта турганы 359, чыгарылганы 91, каза болгондор бешөө. Бүгүнкү күнү ошо биздин лабораторияларга келип түшкөн анализдердин саны 29 777, жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 27 951. Сутка ичинде 985 анализ жүргүзүлдү. Ошол эле учурда лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 7535, 37ге жетти. Ошонун ичинен биринчи категорияда турган, баягы тыгыз байланышта болгондор 1556. Ошо адамдар биздин тыкыр көзөмөлдө туруп атат. Экинчи категориядагы жанакындай байланышта болгон жактардын саны 5981. Булар дагы ошо тастыкталып, медицина көзөмөлүндө туруп жатат. Бүгүнкү күнү ушу обсервацияда жаткандар 872 адам болуп атат. Ошо кечээкүгө караганда 30 кишиге азайды обсервацияда тургандарыбыз.